Бул эженин өлүмү дагы ушул биздин кыргызстандыктарды ойлондуруп кете тургандай нерсе да. 4 саат ошондо ыйлап ичиндеги сырдын баарын тең ошондо мага айтып берди да. Бирок ушу 11 жылдын ичинде ушу медалдан көрө бир мүшөк ум берсеңер мага жакшы болот эле дептир. Эмне деген сөз? Эми өзүңөр билесиңер, эгер ата бейитке коюш үчүн бул мамлекеттик комиссиянын чечими болуш керек. Боорки тапкан казган кишилерге рахмат деп бирөө айткан эмес. Ата бейитке барышат. Себеби атасынын сөйгү ал жерде жок болсо дагы бул мындай символикалуу бир репрессия курмандыктары деген түшүнүк бар да. Дагы эле көп киши ата бейит деген эмне деп оозуна чыкканга жиниң да келет, ыйлагың да келет. Негизи чоң бир 3-4 этаж заманбап музей бар проектисинде. Саламатсыз урматтуу көрөрман, угарман. Сталиндик репрессия күчөп турган 1938 жылы 5-8 ноябрдын ортосунда атылган кыргыз элинин 137 чыгаан уулунун сөөгү тоо менен көмүлгөн жайдын сырын жарым жылдан кийин ачып берген легендарлуу Бүбүйра Кыдыралиева 96 жаш курагында акыркы сапарга узады. Бүгүн биз маркумдун каарман эмгегин эскерели, ал аркылуу репрессиянын азап тозогун, эгемендиктин баа баркын талдайлы деген максатта талкуу уюштуруп жатабыз. Ал үчүн студиябызга ата бейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинин директору, атайын кызматтын отставкадагы полковниги, окумуштуу Болот Абдрахмановду жана тарых илимдеринин кандидаты Аида Кубатованы чакырганбыз. Урматтуу конуктор, кош келиңиздер биздин студиябызга. Ушул 38 жылга атталган улуттук эң оор кайгыны ачыктоо аркылуу эгемен Кыргызстандын тарыхында чоң из калтырган ушул Бүбүйра эжебиз 96 жашка чыкканда кетип отурат. Эже менен мындай карым катышыңыз үзүлбөй эле жүрсө керек, балким анан акыркы жолу качан жолуктуңуз эле? Биринчиден ушу студияңарга чакырып ушу маектешүү уюштурганга чоң рахмат. Мен бир 3-4 жыл эле болду. Эмне дегенде силер өзүңөр билгендей жана ковид оорусу болуп калды. Туугандары аябай эжени сактап эч кимге киргизбек деген, эч ким менен мындай эметтирген жок да. Туугандары деги эметишкен жок. Анан эженин да аянкы бир 3-4 жыл мындай катуу ооруп эми баягы өзүнүн деги жашына карата. Ошон үчүн мен тилекке каршы ушул аянкы бир 3-4 жылдан бери жолукпай калган, байланышып калган. Хотя мен туугандарына жакында эле чалып бир эжем менен жолугуп кетсем болот эле, учурашып десем көп көңүлдөнгөн жок. Эмне дегенде эже кичине ооруп атат, кичине тура турасызбы деп мындай. Анан эми кыргыздарды билесиз да, көңүлдөнбөй атса дагы үйүнө баргандан тартынат. Албетте. Негизи эженин бала чакасы да жок экен, бир туугандарынан эрте ажырап калган экен. Эми ал тарых айтылып атат, буга чейин айтып келгенсиз, алдыда дагы айтат болушуңуз керек. Анан бул эженин сөөгү ушул өзүнүн туугандарынын айылында, жаңылбасам ушул бир булак деген айылда коюлган экен. Сиз өзүңүз катышып келдиңиз. Анан ушул эжеге карата азыр ушул сөөгүнүн бир булакка коюлушуна кичине кейиштүү кабатыр пикирлер, коомчулукта айтылып атат да. Мисалы үчүн ушул эжени ата бейитке койсо, ушу тарыхы тагдыры ушу ата бейитке байланыштуу болуп калды, бул эжени ушул жака койсо болот эле деп. Анан бул маселе негизи көтөрүлдүбү? Анан эмне үчүн айылына коюлуп калды? Ушу койсо болот беле ата бейитке негизи? Негизи мага ушул 13 августта кабар айтканда ушул маселени да айтышты да, ушу кандай деп. Бирок эртең койгон атса бир күндүн ичинде бул маселени чечкенге болот беле, жок беле, туугандарыңар менен кеңешип көргүлө десек, туугандары кеңешип өзүнүн ушу ата энеси жаткан, бир туугандары жаткан жайга барып койгону туура болду деп эсептешет да. Эми өзүңөр билесиңер, эгер ата бейитке коюш үчүн бул мамлекеттик комиссиянын чечими болуш керек. Ал ушул кыска мөөнөттүн ичинде ушул маселени чечет беле, чечпейт беле, мен аны билбейм да. Ай дайым эми албетте азыр көп айтылып атпайбы, ушул бул чоң тарыхый окуяга күбө, чоң тарыхый ишти жасаган каарман
айым өз аял аял заты болду Кыргызстан чыккан. Ушундай ушундай адам көңүл сыртында калды деп айтып атышат социалдык тармактарда, коомчулукта дегендей. Албетте президент көңүл айтты жана антип Кыргыз автоном областын түзүлгөндүгү 100 жылдыгына байланыштуу иштерге катышып байкалган өкүт катары да белгилептир президент. Акаевдин убагында медалы карылыптыр. Анан бир бөлмөлүү батир берилген экен. Бул мамлекет тарабынан жасалган бир камкордук деп айтсак болот го дейм. Ошондой болсо да бул кишиге жетиштүү мамиле жасалбай калды деп атат. Жана айтылгандай 137 адамдын ошо кимдигин аныкталгандыгы бул өтө тарыхта бир чоң нерсе деп ойлойм. Себеби биз көп жерлерге барып жүрөбүз, ушул репрессия курмандыктары, мисалы Ташкентте деле репрессия курмандыктарынын өзүнчө чоң музейи бар. Анан ал жерде абдан көп адамдар атылыптыр, бирок ошол жерде ким жаткандыгы эч эме белгисиз да. Алар жалпы мындай репрессия курмандыктары деп. Мисалы Алматыга деле барып атабыз. Ал жерде да ушундай бейиттер бар. Бизде уникалдуулугу жанагы айткандай ушул 137 адамдын атынын аталып калышы бул да эле жөн жеринен эмес деп ойлойм. Ушул эженин салымы аркасында болду да. Анан бул бир өтө чоң мындай уникалдуу нерсе деп айтсак болот. Ошону менен бирге эле мындай ыйыктыгы да бар да. Биздин ушул мамлекеттүүлүктү түптөгү түздөн түз катышкан адамдардын ошол жерде атылгандыгы. Анан дайынсыз калбай ошолордун аты аталып, мына бүгүнкү күндө биздин ар бир кыргызстандык таазим кыла турган жерге айланды да. Анан ошого ушул эженин ролу чоң болду. Адатта ушундай да, адам көзү өтүп кеткенден кийин анан кейип ушундай болуш керек болчу, болбой калды деп эле айтылар эт. Бирок ошол убагында мен ойлойм мамлекет тарабынан мындай бир топ эле көңүл бурулгандай да. Себеби ошол мезгилде эрдик деген медалдын берилиши, батирдин берилиши. Бирок ошондой болсо дагы балким бул эженин көзү тирүү кезинде мындай дагы баркталып мындай көңүл бурулушу керек беле деген ойдобуз. Эми тагдыр экен, бул эженин өзүнүн балдары, жакын адамдары жок. Балким ушул жакын адамдары коңгуроо кагыш керек беле, же ушул нерсеге тиешеси бар, бизге биз деле коомчулук деле аракет кылыш керек беле. Эмне болсо дагы бул эженин өлүмү дагы ушул биздин кыргызстандыктарды ойлондуруп кете тургандай нерсе да. Өлүм болбосо өмүрдүн баркын билбейбиз деп айтабыз го. Анан ушундай бир белгилүү адамдын өтүп кетиши дагы ушул быйылкы жылдагы ушул мамлекеттүүлүктүн Кара Кыргыз автономиялык облусунун түзүлүшүнүн 100 жылдыгына да туш келип жатат да. Анан дагы бир дал келиши ушул август айында өтүп кетип атат, эже 14 августта коюлуп атат. Ушул кайра баягы адамдарды сөөгүн кайра коюу дагы ошо 30 августта жүргүзүлүп, анан 31 августта көз карандысыз мамлекеттүүлүк эгемендүүлүктүн жарыяланышы дагы ушу баардыгы мындай бир символикалуу түрдө болуп атат да. Бул деле мен бекер жеринен болгон жок деп айтам. Себеби бул дагы бир адамдарды бир мындай ойлондуруп, ушул мамлекеттүүлүктү түптөгөн адамдардын эмне болуп кеткендигин, анан ошону элге, коомчулукка билдирген адамдын өмүрү дагы, өлүмү дагы ушул мезгилге мындай туш келгендиги дагы бизди мындай көп нерсени дагы ойлондурат деген ойдомун. Коомду, адамдарды, эл башыларын ойго салыш керек деген ойдо айтайын деп атасыз да. Болот мырза, тагдыр демекчи, эми бул киши мындай алганда бүрүсү жөнөкөй эле айыл дагы карапайым аял болбоптур. Бул киши мен окуп чыктым, тиги партиялык мектепте окуган экен э, Ленинградда. Профсоюздун мектепте. Профсоюздун мектепте, анда туурубуз ката экен. Мына ошондой болгон күндө да профсоюздун мектепте окуптур, анан бүтүп кызматтарды иштегенден кийин ушул да болгон бир кыскача маалыматтар экен. Негизи сиз бизге караганда абдан жакын болуп калдыңыз э. Бул ишин жеке тагдыры кандай болгон? Жеке тагдыры атасы НКВДнын ушул жерде кароолчусу, энеси оспозчу болуп ушул жерде чоңойгон, ушул жерде НКВДнын кызматкерлеринин балдары менен ойноп, бул эже негизи көп тилди билген эже да. Кыргызча, орусча, өзбекче, татарча, украинче ырларды дагы кайдан өздөштүргөн ушул тилдерди? Кантип ошону кээ бир жерде ырдап, ошол эки жерде көп улуттук кызматкерлердин балдары менен кошо ойноп жүрүп, билип алып. Бул негизи
30-cü yılları MNKV'nin bir 90%'nin barı Rusya'dan gelen kızmatkerler. Al uçurda tuberküloz ayvayımday, katı orup durgan uçurdan bunlar beynin sütünü içiş kereye koş, o menin jakşı darlanat eken bizde o şirge var, beynin sütünü içi yavaştan o şirge jana esalu jayın kuru atpaya. Şonu kuru pütkönde eginden atasın çıkırıp karolçu oluşu işte, kımızları lap gelçi atası oşu. Bu oşu jerde oynop büt barın ten, belgen, gölgön, ecede oşu jerde girip işte jana jasagan meşti içinde de jumurtka çımçıktardıkın çeteri, baldar menin jaşımpa oynop jürgön jayda. Şunun için jakşı esinde kalıp kalganda bu mezeninden ben bilem turmuşka çıkkan birok balalı bolgon jok. Köp bir tuğan bolgonu menen ошол улуусу болгон үчүн ошол энилеринин, сиңдилеринин балдарын чоңойтуп, алар муну даже мына эмгиче мама деп жүрүшөт, апа дешет да. Илимдүү, билимдүү, боорукер, аябай жоопкерчиликтүү мындай жакшы адам болгондо, жакшы адам болгон. Атасынын аманаты мына кейин ушу 73-8 жылы көзүн жууп баратып ушу эжеге айтканда, эже ушул экини мынакей ушу 90-чу жылга чейин ошо сырды сактап келип, Горбачев келгенде жана баштады да ушул сталиндик репрессияларды кайра изилдеш керек, актар электерди акташ керек, ошолорго эстелик туруш керек дегенде, ушул 87-чи жылдан баштап бул Москвада чыккан ушул экил маалыматтарды окуп отуруп анан биякка дагы убакыт келген экен, баягы атам айткан убакыт келген экен деп анан жарыялап атпайбы. Жарыялап айташ, ушул ал кезде билерман адамдарга балким бийликтен бир топ кишилерине кайрылган турбайбы, анын ичинде сизге кайрылган эмес, бирок сизге мага кайрылган эмес, мага сиз өзүңүз баргансыз. Бир топторго кайрылып жүрүп, бул эми 89-90 жыл, анда дагы Совет Союзу ыдыра элек, э? Бияктан бир экиден уже гези журналдарга ошол репрессия жөнүндө статьялар чыгат. Ошол статьяны жазган автор тиги тарыхчы жазуучуларга чыгып, мен ошону билет элем дегенде, бул эжеден алар жолукпайт да, жолукпашат. Эмнегедирчи, билбейм, анда еще бул тема дагы жакшы ачыла элек. Коопсуздук бир четинен эми кайдагерлик болуп, бул кемнени билмегере дегендей мамиле кылды, билбейм. Бирок ушуга аябай катуу кейип жүргөн эже да, катуу кейип. Мен деле мисалы бул эжени ага чейин тааныбайт элем. Мен деле 87-чи жылы Москвадан жогорку КГБнын мектебин бүтүп келип иштеп аткан жаш капитан болчумун. Анан бул эже ушундай. Сиз ушундай эжеге өзүңүз эле барып жолуктуңузбу? Иштерден же болсо тиги органдан кандайдыр бир тапшырма болдубу сизге? Жок. Мен анда капитанмын, жашмын, иштеп жүрөм. Анан ошондо мага бул Бала Сагыл университетинде иштеген Гүл Байтерекова деген эжей чалып калды. Декабрь 90-чу жылы. Болот, мен случайно жолдон бир өтүгүмдүн шиштакасы сынып калып, өтүкчүгө кирсем, бир эже менен тааныштым. Алым дагы экөөбүз отуруп тааныбайбыз, биринчи жолу тааныштык. Бирок баягы адамдын психологиясы кызык да, тааныбаган кишилерге сырын ачышат бири бирине отуруп эле ушундай жерде. Анан ушу Байтерекова Гүлбайга айтыптыр, мен ичинде бир сырым бар эле, ашказаным язва болуп кан түкүрүп атам, коркуп атам да. Атамдын ушу аманатын аткарат бекем, жокпу чоо, мен кимге кайрылсам эле баары тең эле чалкасынан кетет деп кейип аткан угат дагы телефонун алып анан мага чалып атпайбы. Болот, бир эженин бир сыры бар экен, көңүл буруп көрбөйсүңөрбү деп мага эметкенден, анан мен эмне сыр болду экен деп, мен репрессия жөнүндө экен ой жок. Бир мамлекеттик маанилүү сыр десе эле, мен ушу КГБнын компетенциясын ойлодум да, бул эже бир шпионду көргөн, же бир террористти бир камданып аткандар маалымат болуп жүрбөсүнчү. Кесиптигин кызарлык менен барып калдыңыз. Ошондой маалымат болсо мага кызык эле деп, анан негизи КГБнын кызматкери ушундай маалыматтар менен иштейт да. Чалсам дарегин айтты, анан декабрда жумуштан чыгып алып 8-9 үйүнө барып эже менен таанышып кирип баратсам, кимсиң дейт, КГБнын кызматкерисин, кудай сактай көр, тынчшылыкпы деп чочуп кетти биринчи. Тынч эже десем, кире кой деп отуруп алып анан 4 ошондо ыйлап ошол ичиндеги сырдын баарын тең ошондо мага айтып берди да. Ошондон кийин ошо жанагы 137 кишинин сөөгү табылып, бул негизи айтат элем, бул уникалдуу
археологиялык табылыш болду эмне дегенде ушул жерде тапканда документтер чыкты мына 53 жылдан кийин ушу эң түбүндө жаткан карарып калган документтер ушу 5 ноябрда 58 статья менен атылсын деп Төрөкул Айтматов чын анан Жусуп Абдрахмановдун документтери табылганы ошол уникалдуулугу ошол болду да. Бул документтердин негизинде КГБнын архивинде карап көрсөк ошо 137 кишинин тизмеси өзүнчө бир папкада жатыптыр. Ошолордун арасында биз айткан Айтматов, Абдрахманов анан дагы башка биздин инсандар. Бул табылганын өзү негизи канча аркасынан көптөгөн ачылыштарды алып келди го дейм айдайм э мисалы Болот мырзанын жана 10 томдугун чыгышыдыр изилдөөлөр ошолордун аркасы менен сиздерде деле бир топ аракеттер болсо керек ооба ушул агай айткандай ушу 89-жылдан башталды да негизи мамлекеттик тилдин мыйзамынын кабыл алынышы андан кийин 90-жылы 15-декабрда ошо көз карандысыздык жөнүндө декларациянын жогорку кеңеш анда СССРдин тутумундагы мезгил эле да ошондо жарыяланышы бул ушул окуялар абдан чоң таасир берген илимге дагы ошол мезгилде көп адамдар бул темага кайрылышып изилдеп башташкан көз карандысыздык декларация жарыялангандан кийин өзгөчө ошондон баштап көптөгөн изилдөөчүлөр бул темага кайрылып башташкан мисалы Жеңиш Жунушалиев агайыбыз Пласких Зайындин Курманов агайлар ошо окшогон окумуштуулар изилдеп башташкан да а бирок көпчүлүк мезгилде эле алардын кайда көмүлгөнү дайынсызда атылды деген эле бир анан атайын кызматка мына агай деле өзү деле иштейт биз деле запрос жөнөтөбүз да жөнөтсөк мынчанчы жылы камакка алынган мынчанчы жылы атылган мынчанчы жылы акталган деп эле ушундай жөн эле справкалар берилет да кургак фактылар анан бул ата бейиттин ачылышы бул өзүнчө бир өзгөчө чоң уникалдуу окуя болду андан кийин такыр табылган жок андай ачылды анан кийин табылган жок мындай жерлер көп да бирок казуулар жүрүп анан кимдер ошол жерге коюлган белгисиз жерлер дагы деле көп да оштун айланасында деп айтышат анан өткөндө эле бизге дагы кайрылды мен ал жөнүндө айта кетиш керек Полотов деген аксакал бар экен ошол кайрылып бизге келип мен ушул жерде мындай өзгөндө ушундай бир атылган адамдар жөнүндө менин атам да айтты эле деп ал киши деле кайрылды биз ал кайрылгандан кийин ушул институтту мен тарых археология жана этнология институтунун илимий кызматкеримин ушул институттун атынан биз улуттук коопсуздук кызматына деле кат жаздык ушул жерде ушундай бир көмүлгөн жер бар деп айтып жатышат ушул жөнүндө бизге маалыматтарды бере аласыздарбы же болбосо ошол жерде кимдер коюлганын айта аласыздарбы деп айтсак кайра бизге жооп келди силер ошол жерге кимдер коюлганын айткыла анан биз табилебиз депчи анан бул мындай бир кызык нерсе да бул биргелешип иштей турган нерсе мындай нерселерчи анан ошон үчүн мындай нерселерди биз андан ары дагы изилдөөлөрдү улантышыбыз керек деп ойлойм ушул ачыла элек барактар аябай көп да али көп дейт кызык ушул негизи тагдырдын тамашасы да Болот мырза мисалы үчүн ушу 90-жылы сүйөктөрдү кайра коюп баарулап көмүү болбоду эгемендик жарыялангандардын алдында э ошол иш чарага Бүйрак Кыдыралиева чакырылган эмес экен да ким Акаев бир BBC'ге берген интервьюсунда айтат акыркы интервьюсунда ошол кезде Жумабек Асанков башкарып турган КГБнын чиновниктеринин күнөөсү дейт ошол чакырылбай калса эгер дейт да ошолордун антипатия симпатиясына байланышкан бир иш болуп калышы мүмкүн деп атат да сизде кандайдыр бир маалымат бар эмне үчүн чакырылбай калган сиз деле ушул жерде жүрдүңүз мисалы мен азыр бул суроону мага көп беришет биринчиден аида айткандай действительно кыргызстандын КГБсында жанагы атылгандардын сөөктөрү кайда жатканы жок экен мисалы 90-жылы декабрда Бүбүрө эже мага айтканда мен келип жанагы Асанкулов генералга доклад берип ал болсо кара кыла маалымат бар бекен деп караганда ушу Фрунзе шаарынын четинен 20 чакырым элестеткиле ал учурда Фрунзенин чети азыр Московский көчөсү болсо 20 чакырым миңдеген гектардын кайсы точкасын да эч ким билбейт бул Бишкекте даже Фрунзеде а башка айда айткандай тиги башка региондордо тиги атылгандар
Мисалы жана 10 том деп эдиңиз, ошо 10 томду биз санап көрсөк 4000ге жакын киши атуу болуптур, атылыптыр. Ошонун арасында азыр бүгүн 137 кишинин эле сөөгү табылып атат. 40000 деп жазылып жүргөн ал туура 40000 ал деген репрессия болгондордун да, репрессия атылгандары, атылгандары жана 4000 атылгандары. А 10 томдо 20000ге эле жакын репрессиянын фамилиясын таптык да. Анан 4000 ошол алар ошо көлдө, нарында түштүктө атылгандардын сөөктөрү эмгиче табыла элек. Божомолдогон гана орундар жанагында айтып атат да, бул эки жерде атылды эле, ошону изилдесеңер болот эле деген. Бүбүрө жайында 90-жылы бул маалыматты айтканда биз КГБнын архивинен карап, жанагы бир эле маалыматты, ушу 20 чакырым деген, эми аны элестетиңиз жок, туурабы? Эмне үчүн чакырылбай калды деген, мен ойлойм, Аскар Акаевич бир жерден кичине туура эмес айтып атат, Асанкуловдун кызматкерлери чакырбай койду деп. Мен тактап айтсам, Асанкулов өзү чакырылган эмес. Өзү чакырылган эмес. Ушул эки жумуштун башында туруп, ушул экини казгыла деп санкцияны берип, мына эже көрсөткөн жерди мен Москалев археологту таап барып, казып, казуу жумушун жаңы баштардын астында биринчи баш сөөктү таап, ушул эки жерди көөмтүрүп, ушу генералга барып, мен ошол орунду таптым, казалык десем, жүрүчү балам көрсөтчү мага деп, эртең менен таң атпай машинесине салып алып келип, жанагы жерди мен биринчи Москалев тапкан биринчи баш сөөктү көрсөтсөм, ош жерден отура калып Куран окуп. Москалев ал кезде кадыресе эле окумуштуу болчу, туурабы? Эң тажрыйбалуу археологдордун бири деген үчүн биз аны таап чакырып, бизге жардам берди да. Анан Асанкулов келгиле, мен азыр ушу жумушту баштайлык деп жарыялап, жанагы журналисттерди чакырып, июлдун башында казуу жумуштары башталды. Июлдун ортосуна 2 жуманын ичинде жана жумушту казып бүтүп, 137 кишинин сөөгүн таап, жанагы документтерди таап, кимдер жатканын далилдеп, тиги элчи болуп жүргөн Чыңгыз Төрөкулчуга кабар берип келип, анан сиз билесиз, бул жерде бир аябай маанилүү нерсе бар. 18-19-августта 91 жылы Москвада ГКЧП болгон. Бул Горбачевко каршы ошондо күч органдары, пуч деп КГБнын деги төрагасы Крючков, МВДнын министри Пуга, коргоо министринин министри Язов ошолор биригип Горбачевди алабыз деп аракет кылып албай калат ГКЧП. Ошол процесстер Москвада болуп атканда Аскар Акаевка бир жерде бирөөлөр КГБнын төрагасы Асанкулов дагы Крючковдун жакын таанышы, ошонун кадры деген маалыматты жеткизет дагы 20-августта Асанкуловду жумуштан алып коёт Акаев. Кайра көмүү аз эми 30-августта болуп атпайбы, ошол экинден кийин. Бүт туугандары келет, коомчулук келет, демократтар келет. Ошо мына биринчи демократбыз деген ДДКнын жанагы башчылары. Ошол жерден анан алар ушул Чыңгыз Төрөкулович ата бейит деп ошол жерден айтат, жарыялайт. Ошол жерде канча киши ошол жерден тиги митингде кайра кой аз эми болуп атканда ушул экини ким тапты? Боорэки тапкан казган кишилерге рахмат деп бирөө айткан эмес. Кээ бирөө наоборот даже муну демократиянын күчү менен табылды. Туура демократия болгон үчүн Горбачев жанагындай иштерди баштады, ошону угуп Бүбүрөже айтты, Бүбүрөже айтты, биз каздык. А эмне үчүн ошондо Бүбүрөжөнү айтпайт? Эмне үчүн ошондо КГБ жөнүндө бир сөз айтпайт? Азыр эми канча жылдан кийин эми Асанкулов, ал Асанкулов таарынып келбей коюптур. Жумуштан алынып, ошондо да бир тууганынын бир москвичин минип келип, четте туруп анан кайткан да ал эже Акай. А Бүбүрөже болсо мага чалып ыйлап, болот, эмне болуп атат жанагы чоң ташта? Жанагы кайра көмүү аз эми болуп аткан турбайбы дейт. Ооба, эже десем, ыйлап ийгенден үйүнө барып сооруткам, эже эми биз өзүбүздүн жумушубузду кылдык да. Эми булардын иши, булар эми депчи. Ошол эки орустар айтканда асадык, эженики мына көз жумганча калды ошол эки. Бул негизи ата бейиттин тагдыры аябай оор. Мына 53 жылдан кийин сөөк табылып атабы, Бүбүрөже айткандан кийин. А жанагы кайра коюу аз эми 30-август 91 жылы болуп атабы, а жанагы мемориалды 2000 жылы коюп атпайбы? 10 жылга чейин жанагы койгон жеринде мал оттоп жүрдү. Мен 2-3 жолу барып интервьюга айтканмын. Кандайча бул? Эртең шайлоо дегенде эле келип каласыңар журналисттерди ээчитип чоңдор. Кайгылуу кейипти кийип. Куран окуп дагы 5 жылга унутуп атпайсыңарбы?
ыйык деген жер ушундай мамиле кылыш керек беле деп. 10 жылдан кийин жанагы жерди мемориалды куруп, жанагы кичинекей музейди куруп, ошондо Бүбүрөжөнүн чыкыры, ошондо медаль берген мына. Эжеге жанагы баалаган 10 жылдан кийин берген. Ошондо эже кана Болот Абдрахманов деп сураганда, мый Болотту чыкырган эмес белеңер деген жооп болгон да. Кийин мен эже менен сырдашмын, тагдырлашмын, көп жолугуп жүрдүм. Ошондо эжеге медаль берип аткан, эжеге берип аткан чиновник айтыптыр. Кагылайын, ушу 11 жылдан берки медалиңе рахмат, бирок ушу 11 жылдын ичинде ушу медалден көрө бир мүшөк ун берсеңер мага жакшы болот эле дептир. Эмне деген сөз? Мына ушул эки сезим эжемде калды аянкы күнгө чейин. Азыр кээ бирөөлөр айтат, ой баалабадык белек, медаль бербедик белек. Ал эмне? Медалга бүгүн акча кошулбайт, бир какой-то льгота кошулбайт. Мына мен айтып коеюн, эже кыйналып жүрдү мисалы. Мен азыр аянкы 5 жылды айтпайм, уже улгайып калган үчүн төшөккө жатып калды. Ага чейин канча жолу мен жолуккандай болот, мен барсам кабыл албай атат чиновникти. Мен дармеке сурайын дедим эле, пенсияны может кичине кошосуңарбы деп айтайын дедим эле, кабыл албайт дейт. А тиги ак үйгө кат жазса, сенин атаң репрессия болгон эмес деп жазат. Кудай урду, менин атам репрессия болду деп аларга кайрылган эмесмин. Мен буларга просто жардам бере аласыңарбы мага окшогон кемпирге тиги Атабеевди айттым эле деген сөздү даже алар ушу маанисине түшүнбөй жооп берет да формалдуу түрдө. Сенин атаң репрессия болгон эмес, ага жардам бербейбиз деп. Бул аябай ойлондура турган маселе. Себеби негизи мына Болот агай деле ушул Атабеев менен байланыштуу да Бүбүрөжө, Москалев иманы деле мындай эле айтылган деле айтылат. Анан аны деле эстебейбиз да. Мындайлар аябай көп деп ойлойм, бизде көп эле. Анан биз ошо бул жерде коомчулуктун дагы кайдыгерлиги деп ойлойм да. Болот агайдын дагы эмгеги аябай чоң да. Анан ушу агайдын Атабеев ушу тарыхый комплекске барып жетектеп калганы бизди аябай чоң кубандырды. Атабеевке агай ушу жан дили менен берилип, баягы өзү эмне экенин башынан өткөргөн адам да ушул жерге келгени эң чоңундай жетишкендик катары да карасак болот да. Бирок дагы деле ушул Атабеевке көңүл бурулбай жаткандыгычы. Албетте, эми Болот Абдрахманов келгенде баардыгы өзгөрөт, мына деп кол чапкандар көп болгон да. Колуңуздан келет бекен бир нерсе, эмне өзгөртө алдыңыз? Бүгүн Атабеевде бир нерсе болуп атабы? Чыныгы мемориалдык музей болгон кудуретти жетип атабы? Ыйык жер, муну баарыбыз билебиз, баары билет. Бүгүнкү күнү чет мамлекеттен келген президенттерди ошол жерге биринчи очередь алып барат, эми жөн жерге алып барбайт. Мисалы Кыргызстанда 50 ашык музей бар, мисалы биринчи ошо жака алып барат ыйыктыгын көрсөтүп. Мисалы анан мындай коноктор келип аткандан кийин, конечно, намызданып деле бир жакшы кейп болсо экен деп аракет кылабыз. Колдун келишинче маданият министрлиги деле жардам берип атат. Бирок 23 жыл болду ошо музейге. Шашылып курулганы азыр билинип атат да. Мисалы ушул жерде администрациянын кабинеттери жок, кышында жылыта турган жабдыктар жок. Былтыр күзүндө мынакей биз бир жыра жакшы ремонт кылып, экспонаттардын баарын жаңыртып, ичинде мындай аракет кылып атабыз. Анан эң чоң баягы жагдай Кыргызстанда зарплата музейдин кызматкери 7000 сом. Баягы күнү интернетте жүрөт, Кыргызстанда орто зарплата 30000 деп таң калдым. Орто зарплата 30000 болсо эң жок, эң кичинекей 7000 болсо жогорусу канча болуп кетет? Ошондо ошондой чоң зарплаталар бар экен, жакшы деңизчи. Бирок эң чоң көйгөй бүгүнкү күнү мына 50% жумушчулар вакант. Вакант эмне дегенде ушул 7000 кишилер келбеген үчүн келбей атат. Калгандары болсо ушул тегеректеги айылдагы уже пенсияга чыккан ардыгерлер. Анан бул жазында жумуш көп болгондо биз эмне кыларыбызды билбей университеттерден улам 3-4 жолу студенттерди чакырып баягы бекер субботник кылып чайын коюп берип деген тазалап реттеп берген ошолордон аракет кылып атабыз. Муну деле жогорку тиги кеңешке деле айтылган, алар деле билет, министрлик деле билет. Жакында чечебиз деген убадалар бар, эми ишенип турабыз, кудай билет. Мисалы шыпырып тазалап коюу, көз болуп туруу деген маселе, күндөлүк жумуш
бирок бир акчасы көбүрөөк карылуураак акчасы бар долбоорлор сунуш кылып сиз андай долбоор бар, бар ошонун проектиси бар, чоңдорго жетилген уже. Мисалы бир эки үч ай мурун ошол үркүнгө чоң аталары катышкан бир биздин жарандар келип, мен ошо үркүнгө атам апарган боз үйүм бар эле дейт. Карагылачы, бир кылымдан өткөн. Ошол эки үйдө турат, мен силерге алып келип берет элем дейт. Ушундай буюм, бирок биз айтып атабыз, биз аны алып келгениң менен бизге кое турган аянтыбыз жок, музейибиз жок. Кепилдик жок. Анан азыр ошол мен сизге айткандай, ошол жерден Айтматовдун сөөгү жатат. Үркүн 16-чы жыл, репрессиянын чоң жанагы материалдар аябай көп, бирок кое турган эмеси жок болуп атат аянты. Азыр ошонун проектиси чийилип, негизи чоң бир 3-4 этаж заманбап музей бар проектисинде. Ал дагы уже министрликке берилген, мен угушум боюнча 25-чы жылы ошону кура баштайбыз деп атат. Ошол жерге чоң, ошол жерге конференция залы менен, ошол жерде 2-3 мындай чоң заманбап жана экспозициондук зал, выставочный залдардын баарын эметсе, эми чын эле айтканда жанагындай конокторду алып келгенден кийин бир уялбаган жер болсо деп биз деле ошону тилеп атабыз. Азыр эми музей жөнүндө мен бир аз айткым келет да. Бул ушул Атабейит комплекси, бул негизи 137 адамдын сөөгү табылды деп атабыз. Анан айтылгандай болжол менен эми 40,000 адам репрессияланган деп айтып атабыз. Жакшы дагы, жогорку кеңеште ушул эми кайрадан актоо жөнүндө дагы мыйзам долбоору кабыл алынды. Бул чоң нерсе. Анан мен айтып кетким келет да, бул 137 адамдан башка дагы аябай көп адамдар бар да. 137 адамдын ичинде эң белгилүүлөрү мисалы ошо Жусуп Абдрахманов, ошо Мурат Салихов, Касым Тыныстанов, анан Зульфибаев, Алиев сыяктуу аябай көрүнүктүү ишмерлер чок болуп атат да. Андан башка дагы мисалы Абдыкадыр Орозбеков дегендер, Турдал Токпаев мисалы да. Анан кийин ушул Ишинал Арабаев, ал Ташкенттен каза болду. Бул адамдардын сөөгү коюлган жер жок. Буларга таазим эте турган жер жок. Мисалы туугандары, эже, неберелери мен алар менен кошо барам да, ушул Атабейитке барышат. Себеби атасынын сөөгү ал жерде жок болсо дагы, бул мындай символикалуу бир репрессия курмандыктары деген түшүнүк бар да. Ошон үчүн бүт башка мамлекеттерде бул репрессия курмандыктарына арналган жана ага айткандай эле укмуштай жайлар бар да, музейлер ачылып атат. А бизде ушундай нерсе жок. Бул ошон үчүн жана проект ишке ашыш керек. Бул жалгыз эле бир мамлекеттин эле иши эмес. Бул ушу ар бирибиздин милдетибиз да, ушуга жардам бериш, ошону материал топтоп бериш, ошондой экспонаттарды коюш. Анан бул менимче ушул репрессия курмандыктарынын бир мындай ошолорго карата таазим кыла турган дагы бир чоң жай болуш керек да. Бунун мааниси өтө чоң. Ушул жылы, ушу 8 айдын ичинде 6,000 көп киши Атабейитке келди. Ошонун жарымынын көбү жаштар. Ошо кубантат да, ушу студенттер, окуучулар. Анан кээ бир группалар келгенде башында мындай ойноп, күлүп келатып, анан ушул жанагы репрессиянын тарыхын ошо музейге кирип биздин тиги илимий кызматкерлер айтып бергенден кийин карасаңар көбү ойлонуп калат. Ошон үчүн мен ойлойм да, ушул Атабейит ыйык, ушул биздин тарыхтын ушундай ачылбаган кандуу барактары ойлонто турган, патриоттук сезимди ойгоното турган жай. Ошон үчүн биз ошол экини көңүл бурушубуз керек, ошол жерге көбүрөөк жаштарды апарышыбыз керек. Ошон үчүн биз ошол жерди ушундай кайталанбас үчүн деп дайыма эскертип турушубуз керек. Мен силерге бир эле нерсени айтайын, өзүмдүн башыман өткөн. Мынакей, мына 2010 жыл апрелде аянттагы атылган 86 кишинин 27 кишиси ошол Атабейитке барып коюлду 10 апрелде. Ошондо да мен да көп кишилер менен кошо барып топурак салайын десем 10,000 ашык киши болду. Анан ошондо четте дагы туруп мен ошо бир ой кеткенде, атиңа ийе, эгерде биздин тарыхыбыздан сабак чыгара албасак, биздин бийлик тарыхын билбесе, жанагындай кандуу тарых күндөр кайталанат турбайбы?
сабак да чоң сабак. Ушул экини баарыбыз билишибиз керек. Бирок мен менин билишимче азыр тилекке каршы ушу окуу жайлары тарых сабактарын эмнегедир кыскартып атат. Эмнегедир кыскартып атат. Эгерде Россияда мисалы Путин былтыртан баштап биринчи класстан баштап тарых сабагын киргизип атат Орусиянын. А биз болсо тарыхыбызды кыскартып атабыз. Эмне үчүн? Бул мен мойнолойм, туура эмес бул деген. Эмне? Баары билеби эмне? Биздин тарыхтын баарын. Баары тең билеби ошо Атабеевдиндиги ушул трагедиясын. Мен ушунча канча көп жылдан бери ушул Атабеевди ачкандан бери минимум бир жылда бир 30 августта эстеп интервью берген журналисттер бар. Бирок мен ойлойм, ушунча канча жолу ушул интервьюну бердим эле жетет экен деп ойлосом, дагы эле көп киши билбейт экен. Дагы эле көп киши Атабеев деген эмне деп оозун ачканга жиниң да келет, ыйлагың да келет. Эми коом дайыма кыймылдады, ушуну айта беришибиз керек да. Айтам, мен үстү ойлодум, айта бериш керек, айта бериш керек. Бирөө укпаса да, оно угат, анан ал жанындагы туугандарына айтар, ошентип айтып туралык деп мен азыр келгендерге дагы кайтам, мен өзүм экскурсовод болом кээ бирде, өзүм жумушчу болом, өзүмдүн кызматкерлериме айтам, шашпай, төкпөй ушулардын баарын айткыла, ыйлаткыла эки жерден, эл көрүп кетсин. Биз азыр мына Бүбүр эженин ошол айтып берген ушул мага ошол жерден документалдык тасма кылып азыр музейге телевизор коюп көрсөтөбүз. 8 мүнөттүк келген экскурсияга келген кишилер. Бүбүр эженин орду музейде болот сөзсүз. Анан ошол жерге бурч кылып эженин сүрөтүн койгонбуз. Ошол жерге тарыхын, өзүнүн атасынын сүрөттөрүн коюп, бир өзүнчө бурч кылып койгонбуз. Көп нерселер жасалып жатат. Документалдык даректүү тасмалар тартылып жатат. Мисалы, тарых инсандары менен өзүм катышкан ушу Арабаев, Абдыкерим Садыков жөнүндө мындай жакшы даректүү тасмалар чыгып атат. Бирок ага айткандай, коомчулукка билбейм, эмнегедир жеткизе албай атабыз да. Бул репрессия курмандыктары деп мына быйыл ушу мамлекеттүүлүктү, айрыкча ушу мамлекеттүүлүктү түптөгөн биздин аталарыбыздын сөөгүн табылышы чоң мааниге да. Бирок ошону менен катар эле биз жөнөкөй дагы адамдардын, катардагы эле адамдардын дагы ошо репрессиянын курмандыктары болгондугу дагы аябай мындай чоң түйшөлтө турган маселе да. Мисалы ошол эле репрессия курмандыктарды ошо 137 адамдын арасында Абдраимов деген адамдын тагдыры, мен анын небересине жолугуп калдым. Анан мен айттым да, Атабеевке барасыңарбы силер депчи десем, атабыз курман болгондон кийин, каза ошо атылгандан кийин анын балдары өзүнүн фамилиясын айткандан чочулашып, ушундай катуу коркуу сезими пайда болуп, анан биз Атабеев ачылгандан кийин дейт, ошол балдар келгенден да коркушкан дейт да. Биз өзүбүздүн тукумубузду сактап калышыбыз керек деп, бул кандай болуп калды депчи. Анан ошон үчүн бул репрессия курмандыктарын окутуунун мааниси чоң деп ойлойм. Анткени бул тоталитардык режимдин саясаттын өтө кардуулугун көрсөтүп жатат да, өтө таталдыгын көрсөтүп жатат. Анан биз бир нерсени түшүнүшүбүз керек, бул мамлекеттүүлүк түптөгөн адамдарды биз аябай болушунча элге жеткиргенге аракет кылып атабыз, а жөнөкөй адамдардын тагдыры белгисиз болуп калып атат да. Ошо биз, мен ушул эфирден пайдаланып айткым келет, бул негизи ар бир адамдын өмүрү баалуу. Биз Бүбүр эже 96 жашка чыкты, ой жакшы жашаптыр деп айтып атабыз, бирок адамдын өмүрү өтө кыска. Ушул кыска өмүрдү ар бир мамлекет баалаш керек деп ойлойм. Себеби мамлекеттин негизги байлыгы адамда. Анан биз ошо өмүрдүн баалуулугун, ошо өмүрдүн мамлекет үчүн баалуулугун ушул репрессия курмандыктар аркылуу дагы жеткириш керек деп ойлойм. Чындыгында кайталанбаш керек деп атпайбыз. Мисалы Болот мырза айткандай, жанагындай кайра эле келбейт деп ойлогом деп атпайсызбы 90-жылдары? Бирок кайра 2010 жыл ушул кайталанып атат. Ушул дагы бир учурда кайталанбаш үчүн албетте баарыбыздын милдетибиз ушуларды жеткирип айтып турушубуз керек. Силерге мына бүгүн талкуубуз жыйынтыктайлы, силерге чоң рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу көрөрман, угарман, Сталиндик репрессия маалында Кыргызстанда 4000ден ашык киши өлүмгө кеткени айтылып келатат. Алардын ичинен Чоң Таш айылында табылган 137 маркумдун сөөгү Кыргызстан өз эгемендигин жарыялар алдында табылып, ызатталып жерге берилгени жана ал жер Атабеев деп аталып, катаал репрессиянын кесепетин жана эгемендиктин баркпаасын муундарга эскертип турган ыйык жай болуп калганы белгилүү. Биз бүгүн ошол Кыргыздын 137 чыгаан уулунун сөөгү көмүлгөн жайды
таап берген Бүбүрө Кыдыралиеваны эскердик. Бул эскерүүгө Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинин директору, атайын кызматтын отставкадагы полковниги Окумуштуу Болот Абдрахманов жана тарых илимдеринин кандидаты Аида Кубатова катышты. Маекти мен Бурулкан Турдубек кызы Сарыгулова алып бардым. Өлкөдө бейпилдик болсун.